Бириккен улуттар уюмунун качкындар агенттиги 13 февралда жер ортолук деңизде 2700 мигрант куткарылганын айтып чыкты. Бүгүн Италиянын жээктеги коопсуздук кызматкерлери жүздөгөн легалсыз мигранттарды алып келаткан кемени тосуп алышаарын айтышууда. Көптөгөн аялдар жана жаш балдар ачык асман алдында түнөдө. Бириккен улуттар уюмунун өкүлү белгилегендей, кышында Европага деңиз аркылуу мыйзамсыз жолдор менен агылган мигранттардын саны буга чейин мынчалык көп болгон эмес. Орусияда мигранттардын саны 8% кыскарды. Бул тууралуу Орусиянын федералдык миграция кызматынын жетекчиси Константин Рамадановский билдиргенин чет элдик басылмалар кабарлады. Маалыматка ылайык, мигранттардын саны 8% кыскаруудан сырткары, өлкөлөрүнө акча которуу да кескин төмөндөгөн. Чет элдик жумуш күчүнүн кескин кыскарышынын себеби рубльдин долларга жана еврого карата түшүп кетүүсү себеп болгон. Рамадановскийдин билдиргенине караганда, мыйзам ченемдүү иштеген жарандардын саны 3-1 эсеге көбөйгөн. Греция Евробиримдиктин жардамынан баш тартты. Жаңы шайланган ашынган солчул партия Сириза шайлоо алдыдагы күтүштөр учурунда биримдиктен каражат алуу программасын сындап, аны кайра кайрап чыгарууну убада кылган. Ал Евробиримдик бюджети катуу үнөмдөө шартын коюп жатат деп, мурдагы өкмөттүн саясатына да кескин каршы болгон. Сүйлөшүүлөрдө Евробиримдик мурдагыдай эле шарттар программаны улантууну сунуштады. Айрым учурда гана жеңилдиктерди тааныды. Бирок Грецияга макул болгон жок, ал эми Евробиримдиктин төбөлдөрү алдын ала сүйлөшүүгө аз күн калганын эскертти.